Жайлоодо жамгыр жааса очокко от жагып чай кайнатуу эң башкы көйгөйгө айланат. Гүлзат айым бул машакат менен бүтүндөй коштошуп, каалаган мезгилинде биогазын жандырат дагы үй бүлөсүнө ысык тамак жасап бере алат. Бул быйылкы айыл чарбанын өнүктүрүү жылыгына мага өнүгүү келди деп ойлойм. Аябай жакшы. Бар жогуна ушуну сунуштаймын. Ушу газды малдын кыгынан өзүнө частный чыгарып алса деле болот. Мынантип аялдарга кеңири жеңилдик болмок да. Азыр мага аябай жеңил, Кудайга шүгүр, мурун кыйналып, очокко от жагып, анын күйбөй кыйналчумун. Азыр бир аз деле чайым деле, тамагым деле бышып, кыйла өзүмө жеңилдиктерди алып келип атат. Алар газды шаардан сатып албайт, өздөрүнүн короосундагы малдын кыгынан өндүрүп колдонууда. Мына суу куюп турабы, ушул жерге бок салынгандан кийин бул жерде могулар аралашат дагы. Аралашкандан кийин анан мына вакуумный насос деп коет, мына бункер загрузка бул. Бункер загрузка мына вакуумный насос аркылуу ушуга сордуруп алабыз. Сордуруп алып, андан кийин бул вакуумный насос сордуп бүткөндөн өтүп бул жерден давление менен могу бункер загрузкадагы даяр кыкты могул жака жүктөп, реакторго жүктөп алабыз. Ушул жерден анан газ эме боло баштайт, пайда боло баштайт да. Бул 25 кубтук, 25 тонналык эме бачок. Анан бул жерде анан ошо газ иштелет анан өзү. Ачып, азыр уже ачып иштеп атат. Силерге азыр күйгүзүктө көрсөтсөм, бул жерде мына күйүп атат, көрүп атасыңар? Мына кадимки жерден регулировка кылып туруп, мына могул жака салынат, мына газ кадимки биогаз ушул. Кадимки көгүлтүр, көкмөк жап-жакшы болуп күйүп турат. Аябай тактуу бул. Мына салабыз. Мына өзү отопление берет, мунун ичинде отопление коюлган. Ысытып, градус 36-тан 38-ге чыгат. Газ уже пайда болгон, эми ошол температураны кармап туруш керек да. Бактыбек Узаков биогаз чыгарган бул аппаратты проонго долбоор жазып утуп алган. Иштетип баштаганына 1 айга жакындап калды. Суткасына 30 тонна газ чыгарууга ыңгайлашкан биогаз жабдуусунун баасы 2 миллион 20 миң сом Россия тарабынан каржыланган. Биогаздан алынган жер семирткичтин натыйжасын ушул жерден байкасаңыздар болот. Бул аймакта буга чейин гилес таптакыр өскөн эмес, бирок анын жардамында бүгүнкү күндө гилес мына мынтип жалбырактары бүрдөп турган чагы. Андан сырткары дагы бир көрүнүктүү мисалдар. Бул жерге помидордун жалбырактары, калган бардык кичинекейлери кадимки эле жерге өстүрүлгөн. Ал эми мына бул гүлдөп турган эң чоңуна биогаз жер семирткичи коюлгандыгын айтат. Ушул эле жерде керан гүлү дагы бар. Бунун дагы өзүңүздөр көрүп тургандай 2 кадактын бирине биогаздын жер семирткичи коюлган, ал эми бири кадимки топурак. Долбоорго ылайык мында бир эле газ эмес, айыл чарбасына керектүү жер семирткич дагы өндүрүлөт. Малдын кыгы ачытылып, газ алынгандан кийинки суюктук жер кыртышын жумшартууда табылгыс баалуу каражат. Анын 1 литрине 50 литр суу кошуп, айдоо аянтына 3-4 жолу чачуу жашылча жемиштердин таза, мөмөлүү болуусуна шарт түзөт. Бактыбек Узаков бул суюктукту алгач өзүнүн айдоо аянтына колдонгон. Эмитен эле натыйжасы байкалып жаткандыгын айтат. Мына 3 быйыл, мына 4-жыл эгилди алма, мына түшүмдөрүн карагыла. Мына тунук. Ушуларга берилди алмага. Мына удобрение берилди, мына чеснокторго полный. Мына алманын ичине мен чеснок эккенбиз да, биз мына жерди эме мына. А мына удобрение специально эмнеге удобрение берилген жок мына. Чеснок менен чеснокду салыштырсаңар өзү деле белиңтесе керек. Короосунда малы, андан чыккан газы жана жер семирткичи бар Бактыбек Узаков кийинки жылдан күнөскана ачып, бизнесин өркүндөтүүнү максат кылууда. Өндүргөн газын азырынча үй тиричилигине гана колдонот. Жакын арада коңшу колоңдорго дагы түтүк улап берсем деген ниети бар. Ал эми жер семирткичти 10-20 сомдон каалоочуларга сатууда. Бул аппаратка кызыккандар өз алдынча чет өлкөдөн сатып алса болот. Жылдыз Капарова, Самат Сайдамат уулу, жаңылыктар.